Kurtu alıp azır kuşurda jakşı kılıp kepçitem. Üç orumdu işkana açtım. Özüm kıçıp başkarıcı özüm olum. Kelinim koşulup işte bir koşunam. Ütüktöcü, tigücü olup işteyiz. Kineytu maksatında tartışıp, ankete toldurup 2 ay 8 cumalık okulunu okup proyekt yazıp proyektten şunday zaman bap 2 jakşına maşinanı aldık. Kerağa jakın jaygaşkan ayındagı üydö bekar oturgan kız kelindерге jumuş bolot eken. Азыркы учурда ушинтип жумушумду баштап, мындай камзурларды тигип атам, азыр кышка байланыштуу. Заказдар камзурларга көп болот экен. Кыздардын септерин тигип атам. Ушинтип тирлигиме, турмушума жакшы эле пайдасы тийип атат. Мен жаз мезгилинде ушундай көйнөктөрдү тигип, мындай кардигандар тикчүмүн. Азыркы учурда мындай көйнөктөр эми кыш маалында тигип койсоң дагы боло берет. Эртең жаздын алды менен алып чыгып сатканга жакшы. Детскийлер, мындай кыз келиндерге көйнөктөрдү тикчүмүн. Азыркы учурда кышка байланыштуу жаш балдарга толстовкаларды тигип иштеп заказ кандай кабыл алып келсе ошондой кылып тигип берем. Мындай камзурларды, детский, чоң адамдарга мындайларды. Ара-ара адамдай сумкаларды тигип жатам. Бирок алып келчү адамдардын бардыгы ыраазы болуп кетишет, алкыштарын айтышып. Ушундай биздин айылда жумуш жоктугуна байланыштуу ушундай проекттер биздин айылга көп-көп болсо, үйдө бекер отурган кыз келиндерге жумуш болуп, узактап талааларга барбасалар, Россия, чет өлкөлөргө барбаса, ушинтип эле үйдө дагы эле өзүбүздүн кыргыз эл журтубузда дагы иштесе болот. Ушу кыз келиндерди чакырып кетем тигичүлүккө. Güzel işte. Açıdan biraz.